Бишкек шаары, №53-жалпы орто билим берүү мектеби, 6Б класс, мугалим Аязбекова Акбар Аманбековна. Сабактын темасы: «Мекеним Кыргызстан». Сабактын максаты: билим берүүчүлүк, жалпы улуттук баалуулуктарды баалоого жана сактоого, атуулдук, толеранттуулукка үйрөтүү. Өнүктүрүүчүлүк, ата мекенин сүйүүчүлүк, мекен менен сыймыктануу. Тарбия берүүчүлүк, башка этностор менен бирдикте биз кыргызстандыкпыз деген сезимге тарбиялоо жана үйрөтүү. Балдар, айткылачы, силер үчүн мекен деген эмне? Менин мекеним Кыргызстан. Мен Кыргызстанда төрөлгөнүмө абдан сыймыктанам. Себеби дегенде, абасы таза, суусу тунук, жаратылышы кооз. Кыргызстан менин үйүм. Кыргызстанда көп улуттар жашайт. Ар бир адам өз мекенин коргош керек. Мен мекенимди жакшы көрөм. Азаматсыңар, кыздар. Андан сырткары мекен жөнүндө кандай ырларды билебиз? Кана, кимдер айтат мага? Жаштай көзгө атар, мерген болсом жазбаган, баатыр болсом чубактай, эч бир жоодон качпаган. Таң Манас сыяктуу эр болсом деп тилеймин, душман кеч өтө албас шер болсом деп тилеймин. Кыйгышы кетпеген, мөңгүсү бар Ала Тоо, асман менен тирешкен, белгиси бар Ала Тоо. Элге кызмат кылсын деп энем мени төрөдү, Чолпонбайдай шер болуп көпкө тийсин керегиң. Жигиттер, мекен тууралуу макал лакаптарды билебизби? Кана, айткылачы. Алтын жерден чыгат, баатыр элден чыгат. Туулган жерим алтын бешик. Баатыр аскерди жетелейт, акылман жол ачат. Үйдө төрөлөт, жоодо өлөт. Баатыр бир өлөт, коркок миң өлөт. Айрылганча өмүрүңөн айрыл. Мекен эне нур. Мекенимди көз карегимдей сактайм. Мекенсиз адам үнсүз болбойт. Туулган жердин топурагы алтын. Ата журт кыйын кезге кабылганда, айлансын ар бир уулу чагылганга. Ата журт кыйын күнгө кабылганда, айлансын ар бир уулуң чагылганга деп эң мыкты деңгээлде айттыңар. Азаматсыңар, балдар. Мекен сөзү ар бирибиздин жүрөгүбүзгө жакын жана түшүнүктүү. Мекен бул биз төрөлгөн, биздин ата энелерибиз жашаган жана ата бабаларыбыз жашап өткөн жер. Балалыгыбыздан бул жерде бизди курчап турган дүйнө, үй бүлө, баары тааныш чөйрө. Жаштардай кайгы сезбей ойноп күлүп, жылдыздай жайнайм таттуу өмүр сүрүп, өмүрүм кыйылганча, алтын мекен, өзүңдү кадырлаймын артык сүйүп дегендей, ар бирибиз мекенибизди коргойлу, көздүн карегиндей сактайлы. Азаматсыңар, балдар. Ушуну менен сабак жыйынтыктады. Саламатта калгыла. Үйгө тапшырма: «Мен мекенимди коргойм» деген темада дил баян жазып келебиз.